Эгер керек болсо, асфальтка чейин басып койсок, Касымбекованын жабасын, вообще проблема болбойт. Мына менен каташа берет машиналарчы. Бияк вообще Бангладеш. Жана Манас атабыздын круговой бар го, ошол жака чыгыш керек. Азыр бир болбойт да, кайтып бекитип тосулат да. Мына ал коридорун алдагы жыл жолду расширение кылабыз. А буяк уже аз эле калыптыр да, мына. Ооба. Мына, кудай кааласа, буягы көп болсо 300 метр экен. Главный биздин основной буякта. Кибетим, могу эмне болгон ишкана экен? А? МП? Эй. Так, ачкыла могунучу. Могу жагы эмне болгон эме? Я. Стоянка, все, эмени, Мирлан Замирбек Башевич, предписание бергиле. Могу МП заправкабы? МП заправкада айткыла, мону ачсын. Баягы чоңураак кылып ача берсин. Ары тазалайбыз дейлер. Түшүндүңөрбү? Тетиге чейин эки бетиден могу дагы предписание бергиле. Карачы, үстүнө чейин чыгып жатып алышыптыр, эме. Замирбек Башевич, көрдүңүзбү? Ооба, кандайсыз? Кандай, сол жакшы, иште жакшыбы? Демде жүрөсүзбү? Башка тынчпы? Жигиттин жарандык коргоочуларынын башчысы. Саламат. Кандай, жакшыбы? Иште жакшыбы? Тынч элеби? Үйдөгүлөр кандай? Аман. Иштеп атасыз кыйналбай. Жакшы. Порядокпу? Сиз кирбей эле коесуз, порядок. Биз мышты кыла берели. Буяк бир аз порядок эмес экен, могу жерлер. Көчөгө чыгып алыпсыңар. Я, Фидель, Документ бар бізде, қағаз. Аман чакпа. Жоқ, прокуратура келіп тексеріп. Анда суу куй. Күндө куюп атабыз. Буяка эмнеде жол чаң. Так, азыр биз могу көчөнү расширение кылышыбыз керекпи? Я. Жоқ, мына жерде основной эмнеде менин заборум бар да, ошонун о жерден Могу жерлер бар. могу эмне болгон эме экен? Бул частный территория. Ал ошону мен еврозабор кылып алмаштырайын десем, мына жакты эч тазалай албай койдум да. Жок, сиз жыласыз, могу кара. Могу заборго чейин жылыңыз. Могу, көрдүңүзбү, мынакей? Мына. Мына заборго чейин жылыңыз мынаны. Мына. Мына чыгып алыпсың, явно чыгып турбайсыңбы? Жок, мага чакпа, жыл. Все, бул бүттү. Мына ал коридорун алдагы жыл жолду расширение кылабыз. Болду. Наркы заборду канча метр жылдыш керек, эме? Респект, Замир, могу заборду. Сечениясын коюп берет. А. Сечениясын. Ооба. Эметкиле. Мына жака бир боло берет бизге. Кембагалдын баласы, сага окшоп. Буну сразу асфальт басып, сонун кылып коюш керек экен жолду ачып, а? Я. Основасы даяр экен. Зажла. Зажла. Кандай, жакшыбы, жигиттер? Ден соолук жакшыбы? Ночто турдуңарбы? Тынч элеби? Обстановка как? Авария, происшествие эме жокпу? Ушуну кичине караш керек. Кара, жыт келип атат. Мону эметкиле, макулбу? Мыкете бир сечениясын коюп туруп, бияка жылсын. Эме, Замирбек Павлович, түшүндүңүзбү? Жол кененирээк болгону жакшы. Бир 5-7 жылып берсе болот. Булар еврозаборлар вот тест. Ооба. Оларды бир жолу которуп койбойсуң заборуңдучу. Заборду буну кирпичти забор жакшынакай эле. Я ал бир жо ал. Ошо мына алдым, полный. Жо, нар жагын алмаштыр бир жолу. Нар жагын алмаштыр. Мынау эмне болгон котельный? Все, мында кечээ эме сен тарткан ушу жерби? Салам алейкум. Кандай, тууганым? Иште жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Иште жакшыбы? Кандай, тууганым? Мынаны алабыз. Туурабы? Ооба, евро. Могулардын баарын алабыз, жол болот. Могу эмне болгон эме казандарың? А, Чечтим адамдар булар. керекпи бул? Керек. Все, бул нам не мешает. Заборун эле которуп берсең болду. Заборду алмаштырабыз. Так, могуну наракка бир 5 метр жылып берсе, Замирбек Башевич. Могу 5 метр жылып берсе, ооба. Азыр биз бул эртең наркы жол жабылса, ушак менен катташ керек да. Ооба. Так, моуну алыш керек, муну алыш керек, моуну алыш керек. Моуну Касымбекованы баштайбыз го, жабабыз. Ушуну ушул көчөгө салабыз да. Жанагы эмеге ошо Мамырова окшоп проблема болбош керек да. Мамырованы жабып алдык, пробка болду го, жаңжал болду, тополоң болду. Азыр тетиги могу жолду ага чейин даярдап койсок, основаниясын даярдап, эгер керек болсо, асфальтка чейин басып койсок, Касымбекованы жабасын, вообще проблема болбойт, мына менен каташа берет машиналарчы. Тезирээк кыймылдаш керек монучу, тезирээк. Ооба, могулардын баарынан хламдарды алыш керек, могуларды алыш керек мынакей. Могулардын баарын алышыбыз керек. Жанырпаш, сен көзөмөлдөшүң керек баарын, түшүндүң да? Так, сиздики кайсы жерге чейин? Сиз мощный кылып могуларды алгандан кийин еврозабор кыласыз, түшүндүңүзбү? Мен өзүм биринчи күнү эме алып кетип берем. Так, Жанырпаш, катуураак иштешиң керек сен. Мирлан, могуну катуураак иштешиңер керек дейм. Ооба, могуну катуураак иштешиңер керек. Могу забор татынакай кылып оңдоп, могуларды наракка жылдырыш керек, алыш керек могулардычы. Так, море вообще эме экен да бул жер, а? Бардак экен да. Вообще бардак. Булар порядок приводить этпесек болбойт, жигиттер. Так, Жаныбек Токоевич, сиз бул жерден тыйын аласыз да, жалбайсызбы? Так, могулардын баарын жок кылсын, түшүндүңбү, айт. Могу хламдарды, могулардын баарын жок кылсын. Бүгүн айтыңыз, түшүндүңүзбү? Могу дөңгөлөк, могу эски бушный дөңгөлөктөрдү, могулар бүт алсын, могуларды алсын. Буяка азыр архитектура сызып берет, буяка бир 5 метр жылып берсе, Артка. Артка жол расширен. Кара, уят да мына, кара, карачы муну. Вообще мусор. Бияк вообще Бангладеш. Алдыртың, түшүндүңүзбү? Ошол жерде түнөңүз бүгүн. Өмүрали каякта жүрөт? Өмүралиге чал, Жаныбек. Так, могу комоктордун баарын алыш керекпиз, түшүндүңөрбү? Алынат баардыгы. Мына гараж, комок, могулардын баарын карачы, вообще уят эле. Жанагы да первобытный век дейби? А? Ооба, первобытный общинный строй, карачы. Уят. Кайран гана ошубуз. Ушул жерди караш керек эле да, балдар. Могулар бүт могу хламдарды алыш керек. Так, могулардын баарын алыш керек. Я. Токтойт буягысын территория. А. Так. Болду. Буягын эметебиз. Кана. Өмүралиге чалдыңбы? Могулардын баарын алышыбыз керек, түшүндүңөрбү? Эме ким? Жаныбек Токоевич. Түшүндүңүзбү? Могуларын бүгүн бүтүрүңүз. Могулар баардыгы мыйзамсыз баардыгы. Түшүндүңүзбү? Могуларды, могу навестерин баарын алып, тетиякка чейин 5 метрден жакка жылсын. Азыр келишет баардык балдар. Кечээ эмеге жазып койдуңарбы, Рысбек? Жана көчөгө жаздыңарбы? Жана танкка тургандан бери карап, жанагы грузовой машина, жанагы Райымбекова эле Турсунбаевага чейин, э? Так, азыр жолду бияктан ачабыз. Так. Каяка кетишет эми? Буяктан чыгышабы, э? Бияктан барып кайтып Касымбекке чыгат да. Жанагы Кудайберген базарды аралап өтөбү? Я, Текстильный комбинат. Саламатсызбы? Главный входтан чыгат. Кара. Азыр мондан чыга албайбызбы биз түз? Түз жол жокпу? Ол жактан чыкса болот, айланып калат да ошо. О, жер үйлөрдөн чыгат. Я. Жер үйлөр бар, сен аралап кетип чыгат бияктачы. Азыр биз кайтып эле эмеге чыгып калабыз да мо. Светофор. Жок, биз аэропортко чыгышыбыз керек. Жана Манас атабыздын круговой бар го, ошол жака чыгыш керек. Азыр бир болбойт да, кайтып бери бекитип тосулат да. Кандай кылсак болот? Я. Жок, азыр чыкпай. Чыкпайбы? Я. Касымбекова чыгат, кайра чыкпайт. Могул жак менен барып туруп, могул аягы менен, газон менен чыгып айлансакчы. Жакты точно баягы два прораб. Домдун территориясынан өтсө болот. Билесизби, прорабынан чыгып. Мына жерди эле кеңейтип алсак, биз мына жерде чыгарсак болот. Көрүп коелу да, барып туруп. Дагы деле два прораба ушундан чыгып. Жок, могуну алып турат да, могу завод алат. Тура пока убактылуу. Могу эмне болгон забор? Я. А, оңой эле экен да мынакей. Могуну наракка 5 метр жылдырат, так, буну ачабыз жолду. Зачем? Түз жол жакшы, тетияк менен басып жүрбөй. Я. Жабам десең, өздөрү жол салып берет налогчулар. Ооба. Так, могу кайсы компания? Все, могуга чейин алыш керек, могунчу. Так. Эмени. Так, могуну, ооба, могуну буяка чейин алыш керек. Эме ким? Рысбек. Мына заборлорду жылдырышыбыз керек экен. Ошондо мына жер ачылып. А, забор зачем? Мынаны эле жылдыралы. Ооба. Жылдырбайлыбы? Все, болду. Мына кенен жол бар экен го, балдар, эй. Я. Жакын. Ооба. Эгер эме болуп турган болсочу, нары жака өтө беребиз пока үлүш мененчи. Эми бул мамлекеттин иши да. Ошондо деле Касымбеков кыйла. Так, могулар да чыгып кетиптир, а, балдар. Булар да бир сыйра караш керек экен. Кара. Ооба. Могу забордон ара калабыз, болду. Мына чоң жол бар экен. Ай, аябай ойлонуп аткам да, Касымбекованы жакпак кандай болот депчи. Вообще проблема жок экен. Азырчы муну жасабай туруп эметип койсокчу, вообще проблема болот да. Мамырда проблема болду го. Точно ушундай проблема болот да. 2 метр жылдырсын, макулбу? Ар жакта здание тосуп атат да, шеф. Я. Мына здание бар экен да. А. Метр жылдырган ошого. Эми кичине кененирээк болсо болот да. Так, могуну жылдырабыз. Так, мынау контейнерлер алынат, туурабы? Столбаны жылдырып беребиз. Могу баардык хламдарды алыш керек. Өздөрүнөн алдырабыз. Ооба, өздөрүн алдырасыз. Жана өтө коюш, катуураак иштең. Так, могу жерди алабыз. Так. А жоба кандайсыз? Жок, бул жагы кенен эле кетет. Мынаны деле бир аз. Ооба, могун вагон чигин алат. Так, могуну алып туруш керек экен убактылуу, э? Так, ошондо биз каяка чыгып калдык? Два прораба. Тиги эменин, Азамат Арапаевдин үйүнө чыгып калдык, а? Так. Эгер биз түз кетсекчи? 200 метр жакын эле. Я. Манаска жакын эле. Эгер дагы возможность болуп калса. А, все, бүтүн. Мына жарымына мынага чейин жерлер. А. Жок, ошо көчөгө. Тегишип жүрмөс. Могул жерде хам ачып туруп, мындайына чыгарып кетсек болот. Мына көчө так биздики керек. Биздики мына. Кайсы? Мына ана столбага чейин биздики полный. Ошол калып койгонбуз. А, биздин жолу, биздики, а, все анда. Болду, бүттү. Ошону мындай айланып өтө берет. Так. Тетиги буш деле алыш керек болот экен, а? Я. А, тиги кенен экен, а? А, все. Ошол жерден алсак, ол жакта дагы машина көп болот да биз. Мына жол деле колдонушубуз керек экен да. Ооба. Все, болду. Вообще Касымбековдон проблема жок экен. Фура өтөбү маяктан? Ол жерде кенен, аябай кенен. Кенен экен да бул жерчи. Болду, мынаны эле ачабыз, болду. Мына. Могу контейнер алынат. Сиз айткандай туура кирип. Ооба. Буну алабыз контейнердичи. Монда болду, все, кетти, бияка чыга берет экен. Тетиги светофорго барат. Все, азыр могуларды бир сыйра көрүп коелук жолду. Азыр биз буяка эмеге кетип калат, а, уже. Аэропорт жака кетип калат. Так, все, могу жол отличный экен. Ушул жол болот. Наракка эметпей эле коелу. Ну, өткөндөр өтө берет. В основном ушул жолду иштетебиз да биз. Жок, мына бар экен, муну алайлы. Ооба. Столбаны бир аз жылдырыш керек экен, а? Мына, муну наракка жылдыралы, тиги трубага чейин, трубанын астынан кетсин. Кенен болсун жол. И все. Я вообще проблема жок экен. Мына чечилди уже. А то ойлонуп, Касымбековну качан баштайбыз деп аттык элек. Мына. Эмени, жеке. Мына. Ооба. Мына столбаны жылдырабыз, басабыз, болду, кетти. Муну батыраак кыймылдашыбыз керек экен. Тротуардын кереги жок. Тротуардын кереги жок, зачем? Тротуар жакын. Ооба. Тротуар бар. Азыр эми могу жерди чечип алсак, бул жер эмне экен? Бул жерде бир труба көмүп чоңойтосуң же кандай кыласың? Могуну тездетиш керек да, Жаныбек, почти опаздываем, опаздываем. Очень опаздываем. Бул жерде суу бар окшойт, а? Машинанын түбүнөн агып атты го. Ооба. Ошол келип туруп экиге бөлүнөт. А, Бирөөсү жанагы заправканын аркасындагы, бул жаңы ящик болуп. Суга түшүп. Так, ушуну бир эметишибиз керек экен. Жаныбек баевич, муну чоңойтпосок болбойт. Мунун үстүн кандай кылабыз? А. Убактылуу, Бүтөн коюп турса болот. Убактылуу. Убактылуу плита таштап коет. Мына подпоркасы бар. Бар экен да. Жок, мунучу кач. Азыр мына мындай кылып отдельный жерден подпорный стена кылып, куюп туруп, убактылуу. Ар жактан алып. Ооба, убактылуу. Плита таштайбыз, болду. Ооба, мына кичине кач, а то бул проблема болот. Кийин эсте карайбыз. Калса калат, калбаса алабыз. Все, мына. Мындай алабыз. Мына жагы мына платформаны куябыз, плита таштайбыз, болду, жол ачылат. Все, болду, бүттү. Муа эми эметпейт, бул ачпайт эми, булчу. Ооба. Жок, бизде эме бар да, местобуз бар экен да. Тигилерге да мешетпейбиз. Мына жактан өтсө өтө берет. Запас менен бар место. Запас менен бар экен. Все. А буягы уже аз эле калыптыр да мына. Ооба. Мына кудай кааласа, буягы көп болсо 300 метр экен. Главное, биздин основной буякта. Ооба, проблема буяк болчу. Все, болду, отлично болду мынакей.